Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. Бир араби, жөнөкөй чөлдө жүргөн, мал багып жүргөн жөнөкөй бир койчунун эмесин кара. Асмаи деген аалым, шайыр: «Пайгамбардын мүрзөсүнүн жанына келдим да, кантип саламдашсам, пайгамбардын жанында кайсы дубаларды кылсам?» — деп, бир араби, жөнөкөй бедуи, бадави, бедуин пайгамбардын мүрзөсүнүн жанына келип, эмне дээримди билбей турсам дейт, жанагы бир чөлдөн келген, койдун артында жүргөн адамдын сөзүн угуп таң калдым дейт. Ал келип мындай турат дейт, алакан жайып мындай депти. Аллахым, эртең барганда бизди ушундай дуа кылат: «Аллахумма хаза хабибук». Эй, Аллахым, бул сенин сүйүктүүң Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Не дейт? «Аллахумма хаза хабибук». Эй, Аллахым, бул пайгамбардын мүрзөсү да, пайгамбардын сөөгү жаткан жер. Бул сенин сүйүктүүң. Шайтану адук. Шайтан сенин душманың. Фаин гафарта ли сарра хабибук. Эгер азыр мени кечирсең, сенин сүйүктүү пайгамбарың сүйүнөт. Эй, Аллахым, азыр мени кечирсең, сенин сүйүктүү сүйүнөт. Ва фаза абдук. Бул бенде болсо ийгиликке жетип, азаптан кутулат. Ва хазина адук. Душманың шайтан кайгырат. О, 48 жыл азгырдым эле. Канчадасың? 28. Аллах деп не кылат экен? Аллахым, бул сенин сүйүктүүңдүн мүрзөсү. Мен сенин кулуңмун. Шайтан сенин душманың. Эгер мени кечирсең, сүйүктүүң сүйүнөт, душманың кайгырат. Фа иллам тагфир ли. Аллахым, азыр мени ушул жерде кечирбесең, хазина хабибук. Сүйүктүүң кайгырат, үммөтүм кечирилбеди деп. Ва радия адук. Душманың сүйүнөт, шайтан. Ва халака абдук. Бендең өлдү дейт. Бендең азапка дуушар болот дейт. Ва анта акрам мин ан тухзина хабибак. Бирок мен билем, сен сүйүктүүңдү эч качан кайгыртпайсың. Сен сүйүктүүңдү эч качан. Ва тарда адувак. Душманыңды ыраазы кылбайсың. Ва тухлик абдук. Бендеңди эч качан бир өлүмгө дуучар кылбайсың. Аллахумма инна акрамал араб иза мата фихим сейид. Эй, Аллахым, биз арабтарда дейт. Улуулар, колунда барлар, эл башкаргандар каза болсо, анын мүрзөсүнүн жанына келген кезде булар кулдарды азат кылат эле дейт. Эмне кылат эле? Кул азат кылчу экен, анда кул элечилик бар да. Ушу кулду азат кылалы, сообуга тийсин, башка болсун деп. Арабтардын динге чейинки болгондору, улуулары каза болсо, кулдарын боштондукка чыгарат эле. Бул улуулардын улуу болгон сүйүктүү пайгамбардын мүрзөсү. Мен бендеңдин мойнуну дозоктон куткарчы деп дуба кылып атат дейт. Алар кулдуктан боштондукка чыгарган болсо, сенден суранам. Бул улуулардын улуу, сүйүктүүлөрдүн сүйүктүү болгон эң улуу пайгамбардын сөөгү жаткан жер. Мунун мечитинде өзүңдөн жалбарып суранарым, алыстан келген, рахматыңа муктаж болгон бенденин денесин дозоктон куткарчы дейт. Жараткан Аллах табарак ва барып пайгамбарды зиярат кылуу насип этсин. Сиздерге да насип кылсын. Иншалла, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын эртең ушул жамааттын атынан баарыңыздардын атыңарды атай албайм. Бирок 12 микрорайонго дайым ишемби күндөрү шам менен куптандын арасында келген үммөтүң сага салам айтты деп, иншалла, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга саламыңарды жеткизип барабыз. Амин. Аллахумма агфир лана зунубана ва каффир анна сайyiатина ва таваффана ма'ал абрар. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.